Амансыздарбы, арыбаңыздар, айтыштын күйөрмандары, акындардын сүйөрмандары! Сиздер менен бүгүн жаңы форматта десек да болот, онлайн концерт десек да болот. Төкмө акын Мундузбек Борончиевдин чыгармачылыгына күбө болобуз. Мундузбек Борончиев жөнүндө айта кете турган болсом, 2013-жылы 15-16 жаш курагында Айтыш коомдук фондунун төкмө акындар мектебине келип, кадимки Элмирбек Иманалиевдин шакирти болуп, ошондон бери кыргызга ырдайм деп, кыргыздын ак батасын тыңдайм деп өнөрүн өргө чаап келе жатат. Анда эмесе башканы коюп, Манасты айт, бабадан калган санатты айт дейт. Мундузбек Борончиевден Айкөл Манастын баянын бир тыңдайлы. Айгыр коюп ат бычкан экен, Ажыбайдын күрөң ат, 60 асый чак экен. Сыргактын 21диги тап экен. Муну жолдош алып, сыргакты жолдош алып, Ажыбайдын карт күрөңүн коштоп алып, Алмамбет сыргакка шумбулдун ташын кийгизип алып, өзү жарым кандык кийимин кийип алып, бая кайран энең Каникей суп менен жабуулап таштаган сараланы бууру лат кылып, муну менен күрмө кийген калмактын күчтүүсүнүн өзүндөй, таш сайынган калмактын тазасынын бириндей болуп барып: «Мен чымадан келдим, какандан келдим. Сага казып койгон ор кайда, кайнатылуу шор кайда? Сага казылуу жаткан ор барбы, каптап келери жоо барбы?» – деп, Алмамбет менен Сыргактын Катаалдын уулу Карагулга жолуккандагы бир окуясы. Бул Катаалдын уулу Карагул кара мүшкүл. Мына бул өзү ажайыптан окуган, эң сынчы, эң билгич, эң ыктуу, эң мыктуу, таш сайынган калмактын тазасынын өзү экен да, мүшкүлдүн кара көзү экен. Бул Катаалдын уулу Карагул чын мачындын каны ошол, өзүң көргөн бээжинди кайтарып турган жан ошол. Какан менен Бакбурчун капталында буларга кабар берчү жан ошол. Толгон экен жылкысы да, 9000 экен жылкычы. Керүүгө салган там экен да, жылкычынын каны экен. Жылас болгон ойрондун адамай ушундай гана кеби бар экен. Адам карагынды додолоп карап турган сен кимсиң? Ачарсылан жолборстой алышкан аман болбостой карап турган сен кимсиң? Каканчыны калада чалганы турган сен кимсиң? Ач бөрүдө ооз ачып жарганы турган сен кимсиң? Арсулан кылыч байланган асмандагы булуттай, аркы теркиң айланган, алышкан жоосун жайлаган алып мүчөлүү сен кимсиң? Жулкушканын алгандай, журт билеген зардалдай, кармаганын согулбас каруусу күчтүү балбандай карап турган сен кимсиң? Карагулду тутуну санап турган сен кимсиң? Ач бөрүдө ооз ачып жарганы турган сен кимсиң? Качыруучу жолборстой марап турган сен кимсиң? Ботом чамынганың жолборстой чалышкан аман болбостой, камданганың камандай, жүргендигиң шамалдай, шер мүчөлүү сен кимсиң? Кылтылдабай чыныңды айт, көрдүм эле дыңшаны, байкадым эле мынчаны, деп ошондо Карагул: «Жакындабай, мына бул жаның чыккан кутургур торайгыр оозун». Кетер жагын бет алып, кетенчиктеп калганы. Ошондон Алмамбет атаңдын көзү дүние, куй мулчак сарала. Алакең токуп келген эмеспи, ажайыптын дубасын окуп келген эмеспи? Каканчыны калада чалганы келген эмеспи? Атаңдын көрү дүние, Кара Курман батырды алганы келген эмеспи? Каканчыны калада жүрүп келген эмеспи? Ички сырын калмактын кан алмаң билип эле келген эмесмин. Кытайча кызыл тил менен, кызың коңур үн менен, Алакең айтат мындай кеп, сүйлөп турат мындай деп: Шайкулдугун шер алмаң, карчыгадай чамынып, кайран шердин оозуна кайыптан акыл табылып. Алакең айтат мындай кеп, сүйлөп турат мындай деп: Курулушта не пайда, ой, абаке, не дейсиң? Улуулуктар турганда бузулган кыргыз уру журт, каканга келер шай барбы? Ой, абаке, не дейсиң? Урунамын тогайда, урушам бурут жогайда, мин түшүгү таш кайда, кесип ием баш кайда? Ой, абаке, не дейсиң? Сактанышта не пайда? Өтүк чечип бут сунган, уйкуң эсен жатабы? Бажыра жыйган түмө мал жылкың эсен жатабы? Чок табылгы жайлаган, чоң каратын байлаган, калдай улуган коңур эриң эсен жатабы? Чымачың какан бак бурчун жериң эсен жатабы? Деп ошондон Алмамбет алгы турган кулдуңа эрте сөзү кеч болуп, арбайып колдунсун деми, кулдугудай кул деми, чылбыр тийсе колдума шак чылбырдан алсам деп, акыр такыр мүшкүлдү андан кийин салсам деп, тилсиз кылдып жоо бетин, андан кийин курган жан эрикпей жүрүп алсам деп. Алекең ойлоп мындай кеп, айтып турат мындай деп: Ой, абаке, не дейсиң? Жабагыны жоюлду, келгениме чен жыл болду, какандан чыктым торулуп. Менин өзүм чоң улук, күрмө кийген күчтүүнүн күндөйүнүн биримин, кансыз кылыч байланып, канесе бурут келдет деп, кайгылчунун өзүмүн. Кел, абаке, колуңду деп ошондой деген соң, мында ошондо Каракул жакындабай: Жадүгөй, уят болот мунуңуз, улагыраак туруңуз, жарабайт айткан сөзүңүз, жалындуу турат көзүңүз, жалмак эк жагыңды бир көрөрбүз өзүбүз деп. Ошондо Каракул: Оройлук болот мунуңуз, улагыраак туруңуз, канкор бурут келдет деп, кабарын уктук өзүбүз, жалындуу турат көзүңүз, уят болот мунуңуз, улагыраак туруңуз, жана жадүгөйүңдү балам, биз жакшылардан угурбуз деп. Ошондо Каракул жакындабай: Мына бул куржундагы куму бар, чачканы турат Каракул, куйрук түйүп дыңшага качканы турат Каракул, бөксө кара жол менен желгене турат Каракул, туш тушуна кабарды бергене турат Каракул, кара саат Каракул, кара мүшкүл. Мына бул жериң ошол, шер ошол, Коңгурбайдан артыкча жердин айласын билген эр ошол. Мына ошондо Каракул кулдугудай урганы жанындагың эр сыргак, сыргакты. Азынап турганы адабай белсене чыккан шер болсоң, бежинден келген сен болсоң, кыргызга такпай кыныңды айт, кылтылдабай чыныңды айт. Жаныңдагы жолдошуң жолобосун өзүмө, жоо көрүндү көзүмө, жакындабай төзүмө, жаман турат көзүмө. Ээрчиткен шумуң ким, эр мүчөлү мунуң ким? Чалаяк ооз жаргабак, жалаң кыштай шумуң ким? Жаныңдагы мунуң ким? Жашын сурай келгенде 21ге толуптур, себил тону 84, серп алганы кызыл өрт, эркек карап катын туп. Эгерим чыкпайт бул өңдү жумуру баштуу пендеден, бул өңдөнгөн балакет. Ээрчиткен шумуң ким, эр мүчөлү мунуң ким? Жаныңдагы жолдошуң жолобосун өзүмө, айтып берчи сөзүмдү, бир байкайын өзүңдү. Жаныңдагы жолдошуң турасы жоон, бою пас, тулку бою кара таш, билеги жоон таш жүрөк, бил мүчөлү бадырек, кому койлу сыр найза, колой түбөйдөн аштаган, койгулашкан сан колго коркуп калды качпаган, тийчү бар экен, шай колдогон шер экен. Адамдан чыкпайт мындай жан, атаңдын көрдү түнүйе, жеке мейлеп курчанган жети түмөн. Жоо келсе, жер жарылган, доо келсе, жекке кирип кол салган шер экени билдинген, атаңдын көрү дүнүйе. Атынын мойну бир кулач, узун сакал, кырма чач, келиштирип ат минген, кең сорусу бир кулач, атаң көрү дүнүйе. Кара байыр карыз казанат, качырганда токтолбос каман сыны бар экен, касташканын бас кылып алган сыны бар экен, калк бийлеген журт кармап зардал сыны бар экен, атаңдын көрү дүнүйе. Жолдошканын койбогон жолборсуну бар экен, миңди көрсө шашпаган, миң душмандан бир өзү миң экен деп качпаган, санды көрсө шашпаган, сан душмандан бир өзү сан экен деп качпаган, сундуруп найза тартпаган, сумсайып жоодон кайтпаган, адамдык сынды көрүнөт, султандык сынды көрүнөт, адамга сырын айтпаган, атаңдын көрү дүнүйе. Азар түмөн жоо болсо, айгайлашкан доо болсо, ал айбаты журттан бөлүнөт, арстандык сынды көрүнөт. Ээрчиткен шумуң ким, атаңдын көрү дүнүйе? Койгулашкан душманды коёндой кылып жаныштаган, каптап келген душманга коркуп колтук ачпаган, комо койлу сыр найза, колой түбөйдөн аштаган, сундурганын сулаткан, урушканын кулаткан, атаң көрү дүнүйе. Ээрчиткен шумуң ким, эр мүчөлү мунуң ким? Талай ооз жаргабак, жалаң кыштай мунуң ким деп ошондой деген соң, мына ошондо каракул, ошондой деген соң, мына ошондон Алмамбет, атаң көрү дүнүйе. Ырас билдиң, абаке, ырас билдиң, абаке, кен экенсиң, абаке. Эми чыным айтайын, кыңыртка таккан ырнымды, эми айтайын чынымды. Жанымдагы жолдошум, жолдошум эмес, жолборсум, ааламга салган чуулган, атагы жаккан угулган шер экени билинген, каккандагы кытайдын бичигине чийилген, жоо жагынмай аттаңы, жоо жагынмай аттанган бир аты бар булманчу, кытайдагы ойойдун шодоюна катталган, атаңдын көрдү дүнүйе. Ааламга салган чуулган, атагы жаккан угулган, каптоонун бери жагы, какканчындын ар жагы, баң күбөдөй талланын ортосунда туулган. Жолуң болсун, жолдошум, жанымдагы жолдошум, кудай бетин көргөзбө. Мунун энеси киндин аялы, атасы кытай доллусу, адам тилин билбеген айбанга чалыш доңузу, кыйкырса кулак такыр жок, кулдуктугу дагы бар, сүйлөге тили жок, туттуктугу дагы бар, жаңдоо менен иш кылат, жаңдап ийген жагыңды түз коргонун түз кылып, түгөл кырып таштаган. Жанымдагы белегим, жанымдагы сыргагым, айдап жүрсөм сан колдой, шимирсе канга түк тойбойт, шилдесе жанды мүз койбойт, айдап жүрсөм сан колдой, жанымдагы сыргагым, так ошондой белегим. Эми чыным айтайын, ой, абакең, абыкый, оңбой калган экенсиң, жылас болгон жылкыны жын жаяу кайтарып, жору көрсөң жолобок болбой калган экенсиң, адамдыктын түрүндө конбой калган экенсиң. Мунун атасы кыйын чоңулдук, каптап бурут келет деп, канкор бурут келет деп, капталдан чыктып тоорулуп, жолдошум, жайым мынабул деп ошондой деген соң. Мына ошондо кара кул жылкы үчүн өрт жалын чыдай албай, мына бул кулду кудай урганы, жанындагы карт күрөң сынап турганы. Аламай белсене чыккан шер болсоң, бешинден келген сен болсоң, кыргызга такпай кыныңды айт, кылтылдабай чыныңды айт, көңүлүңдөгү сырыңды айт, аркы теркиң ойлобойт, акылың бар, койбой айт. Атаң көрүү дүнүйө коштоп келген күрөң ат бекер куйрук жал эмес. Безилдебей чын айткын, ата балам, чын айткын. Бетиндиктин мал эмес, куйругу бекер зат эмес, биздин дуңшалыктын аты эмес. Көрдүм эле дыңшаны, байкадым эле мынчаны, көрдүм эле канчаны. Алдыңдагы күрөң ат кайгы коюп ат бычкан, 60 чак экен. Атаң көрүү дүнүйө эң айга укса шашпаган, ай караңгы бүркеде биздин ката баспаган, артык тулпар мал экен, канаты бар жан экен. 9 ай куйрук чубаган, 90 күндүк чөл болсо, токто бербей чураган, артык тулпар мал экен, канаты бар жан экен. Көрдүм эле дыңшаны, байкадым эле мынчаны. Бул бекер куйрук жал эмес, безилдебей чын айткын, бежиндиктин мал эмес. Көрдүм эле дыңшаны, байкадым эле мынчаны, ата балам, чын айткын, биздин туңшалыктын мал эмес. Айгыр коюп ат бычкан, 60 чак экен, чылбыры тутам калганча. Чындаган жогу чалдырбай чыңгырсак, миң урбаса бала курчап турбасаң, үстүңдөгү мингенди ошо кынды айтып эле жогоң алдырбай туй. Мундузбек көп кырдуу талант, анткени төкмө деген сөз бар кыргызда. Төкмө деген сөз ушу Токтогул атабызга, анан Алымкул атабызга, Элмирбек устатыбызга жарашчу экен. Төкмө дегенде баардыгы төгүлүп туруш керек экен. Ошонун аны сыңарындай Элмирбек устатыбыз дагы манасчы десе манасчы, дастанчы, комузчу, актер, обончу, ырчы, акын, төрт аягы төп келген инсан эле. Ошол Элмирбектин шакирттери дагы төрт аягы төп болсо экен деп, өнөрлөрү көп болсо экен деп тилеп аткан маалыбыз, улам чыккан жаштарын сүрөп аткан маалыбыз. Кыргызда эки манасчы айтылат, бирөө Сагынбай, бирөө Саякбай. Сагынбай менен Саякбай кагылып турган канаттай деп кыргыз эли кылымдан бери даңктап, барктап келе жаткан залкар манасчыбыз, кадимки Саякбай Каралаев атабызга арналган термени Мундузбек Борончиевдин өзүнүн оозунан угалы. Арбаңыздар, уюткулуу кыргыз элим, Айкөл Манас атабыздын урпактары, эсенсиздерби? Жеке онлайн концерт өткөрүп, сиздердин батаңыздарды алайын деп турган убагым. Андыктан сиздерге ушул аталардын өткөн кеткен окуяларынан эскерип айтып отурайын. Илгери устатым Элмирбек Иманалиев айтчу эле, ушул Токтогул атабыз, ошол эле Арстанбек, жеңи жок Балык окшогон же Сагынбайга окшогон ушул өзүнүн устаттарынын ырларын элге жайылчу экен. Ошол Токтогул атабыздын ырларын Коргол атабыз улантып өчүрбөй, Коргол атабыздын ырларын Тууганбай атабыз улантып өчүрбөй, ошо Тууганбай атабыздан калган Эстебеш, Ашыралы аталарыбыздан калган ырларды, кайрыктарды, санаттарды, дастандарды, эскиден калган эскилерди ушул Элмирбек Иманалиев устатым эскерип турчу эле. Мен дагы ошол устатымдын жолун улай сиздерге өткөн кеткен бабалардын окуяларынан, ырларынан айтып отурайын. Сиздерге жана Манас айтканда, Саякбай атабыздын айтуусу боюнча, Катаалдын уулу Карагул Кара Мүшкүл мынабулга Алмамбет менен Сыргактын чалгында жүрүп жолуккан окуясынан үзүндү айтып бердим. Эми ошол Саякбай атабызга Ысмайыл атабыздын, Саякбай атабыз 70 жашка чыкканда арнаган ыры бар экен, ошону аткарып берейин, кабыл алып коюңуздар. Ар кайсы жерден чогулуп, ага тууган болуштук, ашууң ашып, таш басып, ара жолдо конуштук. Толукшуп турган чагыңда томпоңдоп жүргөм жаныңда. Мынан 30 жыл болду көргөнүм, о Саякбай, өлбөгүн, дагы 30 жыл болуңуз, дааналар 100гө толуңуз. Кубанчыңдан ырдадым, саке, куттуу болсун тоюңуз. Эми 30-ду, 40-ты жашадың, ошол эле кезектен коркуп чыктың, атакың. 50-гө келген кезиңде эркелеп жүрдүң абыдан, саякбай болдуң чалкайып, союздук жайлар тааныган. Аң 60 деген бийик бел алдыда турат биз үчүн, ай аягың өңдөнүп алыс калды сиз үчүн. 70 деген бийик бел жете албай кеткен далай эл. Таалайлуу сакем, жеттиңиз, талыкшыбай, чоюлбай таасын аттап кеттиңиз. Эми сезбей өткүн 80-ден, тогозбой өткүн 90-го, тобунан кызы өзүңдөй тооруча кызый тозгондой. Эми жүдөбөй 100-гө толуңуз, Саякбай деген бир кыргыз 100-гө жашы толду деп, юбилейи болду деп дүңгүрөтсөк дегендей, эй, саке, жакшылыктан коюңуз. Жашай бер, саке, жашай бер, Жамбылдан баркың бас эмес, Абайдан ырың ас эмес. Кавказдыктардан калышпа, тоо таяна бергенде тулпарлар чуркайт алыскай. Мына саргайкаң бийик бел болсо, сайгүлүктөр өр тартып салгылашар жер болсо, сакемдер жарайт намыс кой. Букарды чапкан тай тору буудан экен чынында, буудандан катуу жүгүрдүң биз жашап жүргөн кылымдай. Сени 100-гө чыгар дегим бар, эң арда алп манасчы саяк бар, күлкүлүү жыргал кебиң бар. Акырга чыга барганда кыранды колгоң алгандай. Кыйындык кирбейт оюңа, мурутуңан буу чыгып, саке, муз жолобойт боюңуй. Эми жарым миллион кеп билген, жаттагандай бек билген, жалпы дүйнө боюнча жалгыз сенсиң оюмча. Көбүр билген кишиге көңүл буруп кичине, жакшы жарыш коюлсой. Саякбайдай өз атын ачпас беле, жок беле ой, ааламга кыргызды сакең чачпас беле, жок беле. Дүйнөдөн өтүптүр Манас деген баатыр деп, Саякбайдай урпагы салтын айтып жатыр деп. Тарыхка дүйнө кыргызды калкым жазбас беле, жок беле ой. 30 том китеп Манастын ортосуна тургузуп, ай, оң колун өйдө суңгузуп, Саякбайдын сүрөтүн, эй, алар тартпас беле, жок беле. Эми жалбырагы жайнаган, жалбырагынын ичинде жайгышы булбул сайраган. Сен асмандап чыккан терексиң, адабият жагынан абдан саке керексиң. Чоюкенин бергенин, чоң кишилердин эмгегин чогултупсуң жебепсиң. Айманбай балык Тыныбек, сен алптардан калган белексиң. Бүркүт болсо ша Саякбай далай кабыландарды капшырмак, канжыгага жапшырмак. Көргөнүн идип олтуруп, көнөчөгүн толтуруп, баккан ээсин мас кылмак. Жылкы болсо Саякбай жыл 12 ай жүгүрмөк, таскагына тай жетпей таасындыгы билинмек. Анан 600 буудан жарышса, эй, сакемдер алдыда жүрмөк дирилдеп. Мундузбек Борончиев өзү Манасты да айтат, дастанды айтат, күү да чертет, айтышат дагы. Кадимки Ысмайыл Борончиев атабыздын фамилиясы десек болобу, Ысмайыл Борончиев атабызга Мундузбек Борончиевдин аты жөнү да окшош, өңү да окшош, Кудай буюрса өнөрү да окшош. Ысмайыл Борончиев атабыздын обону менен кыргызга ырдап келе жатат. Азыр кезекте Мундузбек Борончиев жана Элмирбек Иманалиевке кезек берели. Элмирбек Иманалиевди билесиздер, кичинекей Элмирбек деп 12 жашында ушу айтыш коомдук фондуна келди эле. Азыр 20-га толуп, эрешен тартып эр болуп, эр уулу менен тең болуп турган убагы. Элмирбек менен Мундузбекке кезек берели. Көлдүн улуу баянын алгач айтканга жакшы жарадың. Манастын улуу баянын, байке, маанисин билип карадың. Башканы коюп Манастайт, бабадан калган санаттайт. Абалтан беркиң улуу сөз алдыдан ойгоң аламын. Жетилип эти толгон кез, жеке концерти болгон кез. Бүгүн болгон өнөрүн көрөлү, борон чийиптей аганын. Манас айтып, күч алып, ырырдап жамак жамагын. Жашыңда кылып чоң кече, жаңылык жасап жатыпсыз, жаңыртып жашоо барагын. Өнөрдө сизге бак тилеп, өзүңөң айтсам ак тилек. Аткарган шакирт болуңуз, буйрусаң ардактууңуз да талабын. Себебиң эчен жыл жүрүп калдыңыз, ээрчип жүрүп алдыңыз Элмирбек устат сабагын. Жакшысын берип тезинен, жаманын берип кечинен. Жараткан сизди колдосун, муке, жаркытып күндөй кабагын. Эзелтен бериң акындар, байкең, элдин үнүн жеткирген. Таасындап айтып туурасын, тайманбай айткан эч кимден. Баштайын мен да бир тема, байекем менен кеп билген. Алсак бир аз мисалгаң акыркың эле мезгилден. Муке, Кыргызстандан эмне көп, кыйла көйгөй элде көп. Өлкөбүздөн эмне көптөн, өзгөчө көйгөй элде көп. Устатым Элмир айткандай, суу болбосоң өмүр жок да, сумсаясың көңүл жок. Элимең айткан устатым ушул эки сабырда төгүн жок. Себеби борборубузда суу токтоп болушунча дуу болду. Эми кантик экен деп эл ичинде чуу болду. Көңкү журт ичин дүрбөткөн көйгөйүбүз суу болду. Бир кезде жүрдүк төш кагып, муке, биз биз деп суунун мекени. Бирок кейишке түштүк көбүбүз, келгенде сыноо кезеги. Жогорудагы көйгөйдү жогорукулар чечеби, же мөөнөттөн кечер иттеп мөңгүгө шылтап кетеби? Орошон агам, келиңиз, ой кошуп сиз да бериңиз. Орчундууң ушул кырдаалдын андан оң солун айта кетелиң. Санатка кошпой жалгандың, ой, сай гүлү келмиш чамданды. Санап өттүң бири бирден саясыз калган жайларды. Саратан жайда суу издеп санаадан өңүң саргайды. Сарыгып аккан булак жок, бул күндө саргарып какшып сайгалды. Сандаган кыргыз өңүрү, иним, сахарагаң айланды. Туйлаткан тулку демиңи, тунук суу кудай мээрими. Чокой чайкар суу калбайт, чоңдордун кетсе пейли. Каналдар какшып кагырап, канча дыйкан кейди. А кээ бирлер парламентте кейитти менин зээними. Эрибей жатсам мөңгүлөр эмне үйлөйлү дедиби? Алгандай мөңгүң эрибес, аптабына бул жайдын, иним, ал тургай асфальт эриди. Бизден кеткен суу менен баш алып өсүп жатпайбы, бул күндө башка элдин эгин тегин. Айтканда сөздүн ачыгын, ой, иним, айтканга акын акылуу. Чечүү үчүн суунун көйгөйүн, ой, чектеш керек тезинен четке сууну сатууну. Томсоруп турат тола албай Токтогул ГЭСиң атылуу. Көл кечип жүрүп чөлдөдүк, элим көп чыйырмап, көп мээнет чырмап башыңы. Ал жайдын бүгүн ырдады Алп Элмирдин шагирди Элмирбек Мундус акыны. Ой, суу мурун балдар билүүдө, калкым, суу өмүрдүн татымы, сумсаям неге жетпейт деп буга султандардын акылы. Ушинтип кете берсегер улуу кыргыз басыгы. Кайың тал өспөй буралып, кактусту кесип суу алып, калкым калбасак болдуң акыры. Чыгынып келген бул балаң, ой, калкым, чырым тал түгү ката элек, чылалуу жолду баса элек, чыра уюн салып куу турмуш, чылбырын сүйрөй кача элек. Чылгыюуну мындай кой, бул чылымдын дамын тата элек. Кызыгым жалгыз сенсиң деп кыздарга катын жаза элек. Көп жерге сүйрөп мойнунан көр турмуш муну баса элек. Нанга жетер акчага нарк намысын сата элек. Андыктан иним айтам өзүңдү ак мөңгүдөн таза деп. Ашыкча саган кеп айтпайм, болгонуң ак бата берем жаша деп. Ушул келечекти кандай элестетесиң? Мисалы, ушул 30 жылдан бери кыргыз эли мындай айтканда азапты, тозокту дагы көрсө дагы, ошол акырын акырындан мындай айтканда бир балчыктан бутун, бир састан бир бутун сууруп келаткандай да. Буюрса карыларыбыз нарктуу болуп, балдарыбыз салттуу болуп, акындарыбыз акыйкатты ырдап, эл элдигин сактап, ар ким өзүнүн теңдигин сактап, өз ишин жакшы аткарып жүрсөк, биздин келечегибиз жаркын да болот, анан сапарыбыз да улуу болот. Кыргыздын мындай өмүрү, кыргыздын жолу түбөлүк болот деген ишенимдемин. Мен сен менен кыялдарга жетем, очалдай болуп күйсөм да, намысымды бир койсом да, сен менен арманымды жеңем. Өзүмдү мен өзүм билсем да, өзүмдү мен өзүм сүйсөм да, сен менен. Нарктуулук деген эмне? Кыргыз эли эзелтеден баардык нерсени өз орду менен коюп келген эл экен да. Ошол үрп адат, каада, салт, ырым жырымдар, ошол кандай кыргыздын салтында кандай эрежелер болсо, ошолордун баардыгын туура карманып жашаган кишини кыргыз нарктуу адам деп койгон. Кыргыздын түшүнүгүндө карыянын наркы болгон өзүнүн, бата өрөөнүн өзүнүн наркы болгон, келиндин өзүнүн наркы болгон, эркектин наркы болгон, баланын наркы болгон, өзүнүн наркы болгон. Ушул нарктуулуктун баарын мындай айтканда кыргыздын дүйнөсү нарктуулук менен, нарктуулук кыргыздын дүйнөсү менен мындай айтканда эгиз болгон, эриш аркак жашаганда. Биз дагы ошол ар бир кыргыз ушул нарктуулукту карманып жашайлы, нарктуу болгонго умтулалы, анткени кыргыздын нарктуулугу бул кыргыздын улуулугу деп билем. Салт санааны азыркы өнүккөн заманда кармануу туурабы? Эң негизгиси кайсы заман болбосун, кайсы эл болбосун өзүнүн салт санаасын карманууга тийиш. Анткени ошол салты менен, санаасы менен, каадасы менен ошол элдин кадыры дагы болот, ошол элдин касиети да болот, ошол элдин салты санаасы ошол элдин өзөгү болот. Эгер аны карманбаса, ал элдин келечеги күмөн, бүдөмүк деген сөз. Ушул Айтыш коомдук фонду түзүлгөндөн бери 25 жылга чукулдап калды. 25 жылдан бери Айтыш коомдук фондунун Төкмө акындар мектебинде 10 күндүк деген айтышыбыз бар. Ар бир айдын 10унда, 20сында, айдын акыркы күнү айына үч жолу айтыш болуп турат. Ага акындар чогулуп, эркин айтыш, тема айтыш, алым сабак айтыш кылып келебиз. Башында Ашыралы Айталиев, Тууганбай Абдиев, Эстебес Турсуналиев аталарыбыз устат болуп отурган. Кийин Амантай Кутманалиев, Элмирбек Иманалиев, Азамат Болгонбаев, Шекербек Адылов, Курсанат Нурматов деген агаларыбыз болуп келген. Ошол төкмө акындардын мектебине кабыл алынган, өзү жаш болсо дагы келечектен көптү үмүттөндүргөн Бекзат Туралиев деген жигитибиз келген. Сиздердин алдыңыздарда тушоосун кесип, анда эмесе Мундусбек Борончиев менен Бекзат Туралиевке кезек берели. Кашымда Мундуз Борончу, комузчу акын, обончу. Ырдаган ырың сары алтын, Ысмайылдай талантың. Сейрек келчү акынсың, сендейлер кайдан жаралсын? Улутта сендей киши жок, ушул агам жамантың. Анан ачка калса чөп жеген, аябай тамак көп жеген, аппетитиң өзүнчө аэропорттой агамсың. Сага койсо унчукпай самолет жеп саларсың. Анан чектеп коюп жамакты, ченебей жесең тамакты, салмак жактан буйруса Гиннеске кирип каларсың. Кашымда турат Мукебиз, ырдасын мендей үкөңүз. Сака болсо Мукебиз, биз али чыйбыт чүкөбүз. Таланттуу сиздей агама тантысак дагы түтөбүз. Анан жаныңызга жар табып, жан дүйнөнү бүтөңүз. Кезиксин десең сулуу кыз, кемитип бир аз салмакты, кебетени түзөңүз. Үйлөнсө кезек келет деп, кезекти бизге берет деп, үкөлөрүң бизге окшош, сенин үлпөтүңдү күтөбүз. Калыңга акчаң кененби, калың малың беленби? Кутмандуу элге той кылып кубантсаң ата энеңди. Апаңдын колу узармак, алып барсаң үйгө жеңемди. А сен дале жүрөсүң иниңден угуп жемеңди. Уккан жок белең кичүүлөр улуудан озбойт дегенди. Үйлөнбөй ушул агалар, кармадыңар колумду, же бошотпой жолумду, мен эмне үйлөнбөй жүрө беремби? Чынар болор чырпыгымдой, мынаң ак шумкар болор чымчыгым. Аспиет деп сөз баштап, адебин кылып ырчынын. Ар сөздүң айтып эркелеп, аял ал деп эртерек ал жакты сөзгө кымтыдың. Каптап мактап кеп баштап, сениним капталымдан чымчыдың. Кубанам иним аныңа, кубат берсин жаныңа. Кер жорго болор кулунсуң келген кезде табыңа. Изденген жетет жашоодо иним ийгиликтин баарына. Эмгекчил жетет бир гана эгемдин куттуу багына. Өлөсөлдөрдү капшырган, өжөрлүүнү жактырган өнөр бул эң чоң дарыя. Андыктан изденүү менен жеткениң, иним, ийгиликтин таңына, ийгиликтин тагына. Сен мектепти бүтүп кече эле менсинип калдың тез эле. Жол бошот, аял алам деп жол сурай бербей эч эле. Өмүрлүк жардан биринчи, иним, өнөрдүң өстүр эселе. Талантыңдың өстүрүп, тайгулуң кестен жетеле. Мынаң Элмирбек устат кенчеле, эгемден келген элчеле, чоң бакыттын артында чоң эмгек турат дечеле. Андыктан өнүккүн, иним, өөрчүгүн, өсөмүн десең тез эле. Аял албай калам деп арманга батпаң эч эле. Кур калбай багың табарсың, кулпурган жубай аларсың, иним, кудайыма жазса чекеңе. Көдөнүңдө бар да кен, өнөрүң ар бир жанга дем. Санатын угуп агамдын, санаамды бөлдүм санга мен. Өзүңдүн угуп сөзүңдү, өнүктүрүп өзүмдү, өзгөдөн мурда өнөрдү өстүрөйүн анда мен. Иниңиз мендей кубанат, ийгиликке жетсеңиз. Ырыстуу элге жагасыз, ырырдап комуз чертсеңиз. Анан жаштык кез өтүп баратат, жан аганы эстеңиз. Айтсак да канча кыңк этпес, агама аалам тептегиз. Өмүргө буруп көңүлдү, өнөрдү дебейм чектеңиз. Жакшы болмок дегеним, ага экөөнү ээрчитип алып кетсеңиз. Жазылбай чери көңүлдүн, кызыгын көрбөй өмүрдүн, Борончиев Мундузбек бойдок өтүп кетпеңиз. Агамдан алып үлгүнү, аркаңдан мен да өнөрмүн. Арнап элге жамакты, аркаңардан жөнөрмүн. Айтышып чыгып жашыңдан, агардың ага көгөрдүң. Өнөрүң элге арнай бер, өнөр үчүн төрөлдүң. Көңүлдүү жашап жашоону, көп болсун сизде көрөр күн. Бүгүн улутка ырын төгөргүн, улуу өнөрдүн. Сен, иним, жарыгы болгун жарыктын, эң аныгы болгун аныктын. Ырдын пириң аталып, ырчысы болгун калыптын. Аял ал деп ырдайсың, ал дагы башта анык күн. Жаркыган жубай аламын, иним, ал дагы жазганы болот кайыптын. Асе сагаң, иним, айтарым, жашсың азыр, кулунсуң, жан дүйнөңдү байыткын. Жаркыраң, иним, жаркыра, жарык чачкын дегеле, жамы жул-жул кыргыз калкыма. Өрнөктүү аталарымдай өнөрүң калсын артыңа. Баш уруп жүргөн ырчы бол бабанын улуу салтына. Ар качан жеткен акын болгунуң аталардын баркына. Кезинден Арстанбек атам айткандай, кургак жерге тамчы бол, Дүлөйлөргө кулак бол, чөлдүү жерге булак бол, жакшыларга ынак бол, жамандардан ырак бол, жанып турган чырак бол. Баатырларга калка бол, барча журтка арка бол. Жакшыларга док атпай журтта калыс бол, жамандыктан алыс бол. Кезинде аталарым айткандай, атпай журтка жанык жарык бол, акындыктан анык бол. Иним агаларга ини бол, алпакындын бири бол. Кичүүлөргө ага бол, иним кичи пейил бала бол. Кадимки тоо булбул аталган, тоолук элден баталган Токтогул деген атабыз болгон. Токтогул атабыз кезинде акыйкат чындыкты айтам деп Сибирге чейин барып, камалып, куугунтук жеп, далай кордукту көргөн экен. Токтогул атабыз Сибирден келгенде Топчубай деген уулу чарчап калган болот. Айылдын эли токомду тозуп алып, ошондо аксакалдар айтат экен: айланайын коргоол, током келатат. Баласынын чарчап калганын угузуп, Токтогулга кайрат айтып ырда дегенде, Коргоол атабыз Токтогул атабызга кайрат айтып, баласынын чарчап калганын угузуп, ырдап жаткан жерин Мундузбек Борончиевден угалы. Коргоол атабыз айтат, Токтогул түрмөдө жүргөндө анын Топчубай деген баласы чарчап калат. Токтогул келет, Токтогул келбейт, Токтогул өлдү да деген сөзгө ишенбей, Токтогулдун энеси Бурма менин балам келет, мен балам менен түшүмдө аш ичип олтуруптурмун деп ишенбей жүргөн күндөрдүн бири экен дейт. Ошондо Токтогул келип калат. Анан Токтогулду таластык туугандар беш таштын белинен таластык туугандар тосуп алып, жаңы кийим кийгизип, 15 күнчө багып, сенин да дос тууганың бар деп жаңы кийим кийгизип, алдына абдан күлүк ат мингизип, сенин да дос туугандарың бар деп ошол беш таштын белинен нары ашырып ийишет. Ошондо Токтогулдун артынан ээрчип, додо эл ээрчитейт. Биринчи эле жолуккан эл жанагы Ажыкандын Эдили деген болгон экен дейт. Ошентип беш таштан нары Токтогулду көздөй өтүп, элдин баары ээрчип кете берген экен дейт. Токтогулдун энеси Бурма ошондо болуштун сазы деген болгон экен дейт. Ошо болуштун сазында 40 шырык чапанын кийип алып, эчки кайтарып жүргөн учур экен. Анан Токтогулдун келатат деген кабарды угуп, Токтогулдун келатканын алыстан ат бастырганынан таанып, током атты бастырганда ат жалына камчысын ыргытып бастырар эле дейт. Ошондо Токтогулду энеси таанып, Токтогул энесин көздөй чуркап, атын чаап, энеси болсо Токтогулду көздөй жүгүрүп, эне бала бири бирине жолукканда томолок жумалакташып эле жатып калышты дейт. Ыйлабаган киши жок дейт. Ошондо айылда орой киши бар эле дейт. Мени карап угуспайсыңбы деп кыйкырып ийди дейт. Анан мен болсо тиги экөөнүн эзилип ыйлап атканын көрүп, бир чети зээним келип, анан өлдү деп кыйкырып алдым дейт. Анан ошондо Токтогулдун Топчубай деген баласын минтип угузуп отурган дагы кезим деп Коргоол атам айтчу экен. Айталы сизге о саламды, артына колуңу байда байланып, ак жеринен оң айдалып, алыска Сибирге кетчели. Айна күндүң куш тилдүү менин ардагым токомуң аманбы? Түрмөдө жүрдүң зар болуп, сарор кесел дал болуп, камоодо жүрдүң Токтогул, кайгыда жаның кар болуп, жапасы күчтүң адамзат, жапасы күчтүң замана, жабыркаттың адамды. Сен алыстан келгенче, атпай журттуң көргөнче, артыңда калган Топчубай токоң аткардыга жалгыз ой балаңды. Караладың ой гүл менен, адамга жактың ой үн менен. Адамдын адамы билбеген, айыкпай жүрөгү зилдеген. Артыңда калганы Топчубай Токоң, аткардык жалганы дүйнеден. Пендени пендең билбеген, белгилүү жүрөгү зилдеген. Беренин жалгысы Топчубай Токо, бегене болдуң дүйнеден. Учук өтпөсөң ийнеден, уулуң жалгысы Топчуну Токоң, учурдук жалганы дүйнеден. Жибек өтпөсөң ийнеден, ошо жибердик жалган ай дүйнеден. Карагер мени тердеткен, кара кишки кирдеткен. Кайрылар күнүң барбы деп, калың элдиң дегдеткен. Канатың жалгысы Топчубай Токо, кайрылгыс сапары жол кеткен. Буулумду кийип кирдеткен, бууданды минип тердеткен. Мугайба жашыгың адамча, булбулуң жалгысы Топчубай, бурулгу сапары жол кеткен. Кара кишки кирдеткен, карадан минип тердеткен. Артыңда калганы Топчубай, атпай журттуң дегдеткен. Арманга түшүп кайгырба, артыңда калганы Топчубай Токоңа дүйнө эле сапар жол кеткен. Деп ырдасам отурсам, Токтогул атабыз «Током атка шыр эле минди» дейт. Мен ырдап олтурсам, сакалынын учун кырча чайнаган боюнча олтур дейт мелтиреп. Ушу мен ырдап бүткөндөн кийин Током аттын жалына бутун ашыра коюп, минтип ырдап турган жери дейт. Сатып арманды менден сурама, ардагың кеттиң дегенге адымдан тайып отурама, күмүштөн сатып урама, күйүттү менден сурама, үкүгүң кеттиң дегенге үчүмдөн тайып отурама. Жамгыр бир тийбей угулаган ак топурак жар беле, атасы келсең Сибирден амандашып көрүшпөс, ажалга туулган жан беле, азапка менин салгыдай ажалдын өчүң бар беле. Каркылдап каздар көл сактай, кары лачын чөл сактай, кары пир калган атакең эми кай жака барып жан сактай. Куркулдап куулар көл сактай, лачын чөл сактай, тура пир калган атакең уюгуп кайдан жан сактай. Караңгыдан панарым, карманар жалгыз караным, камоодон кайтып мен келсем, күйүтүн тарттым баланын. Эми кайгырып ыйлап отурсам да, калкымдан чыкпай кабарым, түнүмдө жарык панарым. Турма конгону караным, түн уйкуңдун үч бөлсөм. Эми түрмөдөн кайтып келгенде түйшүгүн тарттым баланын, түн уйкумдун үч бөлүп, эми түйшөлүп чыкпай караның. Алтын айдай нур жүзүң көрөр бекем дегенмен, алыстан келип уулумду өбөр бекем дегенмен, ата келип алдымдан келер бекем дегенмен, арманым калбай дүйнөгө өлөр бекем дегенмен. Эми муну да болот жалгыздын, муну да күчтүң жалгыздын, гүлү да болот жалгыздын, үйүтү күчтүң жалгыздын. Тартуу жол келсе сыйлар болбойт жалгыздын, ажалы жетип күн бүтсө, эй, арман ыйлар болбойт жалгыздын, ыйлар болбойт жалгыздын. Акын деп эзелтеден бул элдин жүгүн, элдин оюн айткан, мындай айтканда, элдин зар муңун, азап тозогун, жыргалчылыгын жашырбай, эчтекеден жалтанбай айтып келген ушул акындар болуп эсептелген да. Мындай айтканда, ханды эл шайласа, акынды Кудай шайлаган дейт кыргызда. Ошол бул акындын жолу мындай оңой жол эмес да, татаал жол экен да акындын жолу. Анткени баардык нерсе, кыргыз айтат, жер титиресе, бул акындын жүрөгү менен өтөт депчи. Анысыңарындай бул элдин жүгүн көтөрүп жүрүш ар акындын колунан келе бербейт. Келсе, бир Кудай дарыган чоң акындардын колунан келет, а баардык нерсенин акындын колунан келе бербейт экен да бул нерсе. Эзелтен кыргыз эли акындарды баалап, сыйлап, кадырлап келген. Ошол кадырлап келгенине жараша дагы акындардын жүгү да оор болгон экен да. Ысмайыл Борончиев айтат: акындык деген убара, алыңа ченеп кубала, башынан Кудай бербесе, баш ийбейт айткан дубаңа депчи. Анысыңарындай бул акындык өнөр ар кимге эле дарый бере турган өнөр эмес экен да. Бул акындын да жолу татаал болот экен. Устатым айткандай, акындык өнөрдүн милдети оор болот экен. Биз ошол милдетти карманып жашашыбыз керек экен. Эч убакта элдин ишенимин жоготпой, акыйкат жолдон тайбай, акындык улуу милдетин таза жана так аткаргандардан болсок, биз жаңылышпайбыз деген ойдомун. Жашоо деген бул өзү кызыктарга бай экен да. Ичинде азабы да болот экен, тозогу да болот экен, жакшысы да болот экен, жаманы да болот экен, ысыгы да болот экен, муздагы да болот экен. Ошондой жолдору менен, ошондой тагдыры менен, ошондой тарбиялап, адамдын мүнөзүн калыпка сала турган бул улуу мектеп экен бул жашоо. Анан жашоодо өзүңдү өзүң табууга, өзүңдү өзүңдү издеген бул жашоо улуу саякат десем жаңылышпайм. Мундузбек Борончиев жөнүндө айта берсек көп, алдыда дагы Кудай буюрса нечен деген айтыштарына, чыгармаларына, нечен деген чыгармаларды аткаруусуна күбө болобуз. Айтыш коомдук фондунун Төкмө акындар мектебине 12 жашында келген Темирбек Матыбаев деген жигит бар. Азыр 20га жык толуп турган маалы, анда Темирбек Матыбаев менен Мундузбек Борончиевдин айтышын угалы. Болумду сөзгө салалы, Элмирбек уста туулусуз элге жеткен кабары, барча журт жанаң акындар баамдайлы чамаңы, чоң күлүк болчугунанды бүгүн чоң байгеге чабалы. Күлүктүн сылайт жалынан күнгөйдүн соккон шамалы, күлүккө күлүк жанашса гүлөнүп кызыйт таманы. Кебелбей кечер дайраны, мукемдин келип турат до баралы. Кара кере болчу кунанды, анда бүгүн кара бир атерин алалы. Ар кайсы сөздү балдырабың, азыр акындын көбүң арзымат. Майрамда жүргөн ырчы көп, муке манапка бекке жалдырап. Андайлар алкымынын айынан ар намыстан айрылат. Канды мактап, калкталдап, канатың эрте кайрылат. Мансап дүйнөң акынды максатынан тайдырат. Ал эми арзыматтык кылбаган, акыйкаттың ырдаган, коомдогу көйгөйдү коркпой туруп сындаган. Элмирбек жолун жолдогон, элдин жайын ойлогон, төгүлтүп кыргыз дүйнөсүн, бүгүн төкмөлөр төрдөн сүйлөсүн. Эми жаштарды көрүп коомдогу, муке жар салам ырдың ойдогу. Азыркы жаштар абалын ойлонуу керек, ойлону. Анткенин азыркы кыргыз жаштары айлангандай баштары. Барган сайын маң болуп бабасын унута баштады. Батыштын саясатынан алар батканы турат, батканы. Жаштарды соруп баратат муке жамандыктын баткагы. Андай өз ата тегин тааныбас, өмүрүң өсүп жарыбас. Дабасын табандайды дарылаш керек, дарылаш. Оюңдуң айтып сен дагы, мукең орошонаң элдин багына чей. Эмин аргымак ким, кашан ким, менин акылман ким, тапан ким, Алымбек ким, чотон ким, ак арзымат ким, токон ким, алдагың элдин баасында. Сан жактан арбын арзан таш, бирок сапаттуу болот маржан таш. Иним, асылдын баасың асылда, алтындын баасың алтындай. Эй бале. Акыйкат болсо сөзүңдө, акыйкат болсо өзүңдө, айтканың жерге калтырбай, атпай журт болот артыңдай. Тобо сөз чыкпай оозунан топ кылышкан алкымга, топ адам өттү дүйнөдөн, бирок Токтогул калды калкымда. Кожону көрсө сүрдөнүп, кошамат менен күн көрүп, эгесин эстен чыгарып, эсирген байлык алтынга, эчендер өттү дүйнөдөн. Эй, бирок Элмирбек жашайт калкымда. Уй. Эй бале. Эми кыраным темиш чырагым, сен кыйрына келдиң жыйырманын. Жаш эле туруп иничек жаштар деп катуу сындадың. Эси жок жаштар дебейли, элекке салып элейли. Текшелген айтып көйгөйдүн тескей күнгөй кырларын. Уядан көрсөң эмненин учканда шонуң аласың. Сиңдиси туурайт эжесин, иниси туурайт агасын. Азыр жергемде жетик ата аз, жергемде жетик ага аз. Жет ата тегин таанытып, жетилтип багып баласын. Тайынан берип тарбият тааныткан ата бабасын. Атургай ол уядай туюлган, оозунан балы куюлган. Каадалуу берген батаны, иним, карыны кайдан табасың? Биз өңчөй сынай бербестен өкчөйдүн агы карасын. Азыр бошобой жаман адаптан, бошобой колу шараптан. Кудайдын куттуу күнүндө кутулбай жаман табактан. Жинди сууга мас болуп жубайын уулун тажаткан. Улуулар айтаң алабы, иним, уулунан акыл санаттан. Бешиктеги баланын бек болорун ким билет, карындагы баланын ой кан болорун ким билет. Желбеш жор желедеги кулундун желбеш жорго сартаман ат болорун ким билет. Карындагы баланын анан баш болорун ким билет. Карабасаң, ата эне, алуулуу кыргыз болушун каалабасаң, ата эне, Айкөлдүн жолу кандайга калкым жат болорун билдирет. Эми азыр кыргыз уулуна иним нан тапкандын үйрөттү, бирок нарктуулуктун айткан жок. Сан элдин тилин бил деди, бирок салттуулуктун айткан жок. Кыйла элге кеткен кыз уул көп, кыргыз болуп кайткан жок. Адалды халал деп айтпай, арамды харам деп айтпай, туурасын сүйлөң уулум деп тууралап эч ким жаткан жок. Ал ырас өз ата тегин тааныбас, иним, өмүрүң өсүп жарыбас. Өзгөнү терчит ар качан, өзүнүн жолун тааныбас. Калыстык үчүн ырдадым, капа болбосун кары жаш. Ардактуу иним Темирбек, сен дагы акынсың, жагы талыбас. Сага кичине собол таштайын, кичүү жең улууң. Эй, иним, биринчи кимдерди керек дарылашуу? Азыр кыргыз уулунаң ой нан тапкандын үйрөттү, нарктуулуктун айткан жок. Сан элдин тилин бил деди, бирок салттуулуктун айткан жок. Деген сөзүңүз жаккан жок. Анткени жалпылап кылсак аракет, жандабайт бизди балакет. Келбесек туура чечимге, муке келечегибиз канетет. Көз көрүп кулак укканга көрөлү салып сар эсеп. Экөөбүз элгең айтып таамайды, эки жаттуу карайлы. Баарын эле жаман деп байсай берсек жарайбы? Анткени жакшың өсүп жетилген, мен азыр жаштарды көрөм четинен. Өзгөчөң андай жаштарды өпкүң келет бетинен. Аларга салсанасын барктатып, санжырасын жаттатып, жергемди сүйүп барктатып, жет атасын до жаттатып, колуна комуз карматып, башына калпак кийгизип, айылган уулун жөнөтүп, ат үстүнө мингизип, манасчың акын жөнүндө маалыматтарды билгизип, кыргыз болуп өссүн деп кагазга калем чийгизип, укмуштуң энең ата көп, улутман кылган баласын улутту мыкты сүйгүзүп. Ал эмиң аганы көрүп өсөт, айттыңыз сөздүн калысын. Жаман болбойт эч качан жаштар укса карысын. Бирок ойлосом кээ бир жаштардын ойготуш керек намысын, өзгөртүш керек багытын. Аларга менин айтарым, ар кимдин ээрчий бербестен аракет кылып изденип ата тегин таанысын. Анткени канатың эрте жетилсе, казгалдак көккөң учпайбы? Сууту келсе күлүктүн суурулуп байгең утпайбы? Эрешен тартып эр болсо, эр жигит топту бузбайбы? Карылардын эрчисе жаштарың мыкты чыкпайбы? Ан үчүн социалдык тармактан сандырактарды көргөнчө, санжыраң ага да салт айткан, алар сары кулуптуң укпайбы? Акындар айтат жар салып, азайсын деп көйгөйдү. Өзгөң элдин ээрчибей өзөгүбүзгө бурулсак, өлкөбүз өсүп өнбөйбү? Анан уул кызыбыз соткадан урушканды көргөнчөң, элим улутманды көрбөйбү? Анткени карап олтурсаң, канча жаш жүрөт кыргыздын касиетин сезбестен, өзгөнүн наркын купташып, өзүнүн наркын жектешкен, каалаганын кылышып, каадасын жерге тепсешкен. Аларга улуттук идеологияны үйүндө жан болбосоң эстеткен. Анда мамлекет алып колуна баланы кыргыз кылууну башташ керек мектептен. Бабанын улуу чоң жолун баалачуу сабак киргизип, тарыхын, салтын, каадасын таанытыш керек чет-четтен. Ошондо маанисин сезип түшүнөт ой, алар Манасты жомок дешпестен. Ой, иним, тарбия таала, тагдыр ачкычы, талай бакка жеткизет тарбиянын жакшысы. Туура кабыл алгыла, туура эмес болсо тарбия, турмуштун күтөт запкысы. Мынаң ак алтын аңкоодон чыкпай тагыл акылман, ак алтын кара күмүшкөң апталса дагы апкыты. Эй, бале. Ар элдин кирбей тилине, мынаң ар элдин кирбей жигине, арбыса жаштар нарк билген темишим ал болот элдин бактысы. Кыргызга кыргыз болуудан, кыргызга кыргыз жолунан кызык туураак көрүнбөй тиги кырдагы бийдин тактысы. Кызык кыргыз кызуулдун аркка үндөөчү кыргыздын улуу дүйнөсү. Кымбат болсо кыргызга, иним, бул болот элдин бактысы. Эми нарктуулук деген бул сөздүн, иним, насилим бар билбеген. Андан анча мынчаң алымчаң айтайын кызыл тил менен. Улууга кылып урматты, кичүүгө кылып узатты. Мынаң атакеңди кудайдай, энекеңди умайдай сыйлаганың нарк болот. Ата журттан ак бата жыйнаганың нарк болот. Карынын сөзүн кастарлап тыңдаганың нарк болот. Карыягаңа караат кылбаганың нарк болот. Каада салдың кыргыздын сыйлаганың нарк болот. Барысын туура кармансаң, калкым, башыңа кыдырбак конот. Эми кайнатага жүгүнүп, кайненеге ийилип, кыз келин наркты карманган кызматын кылып ийилип. Анан бар болгон келин кызым деп алар батасын берген сүйүнүп. Агадан мурун инисиң ат сугарбай тезели. Сөз айтпа дейт озунуп, сөздүн келбей кезеги. Ордордуна коюлган, иним, ойлосом турмуш эсеби. Асыл жолду салыптыр мынаң аталарыбыз кечеги. Болбосо жашында болгон жалжаке, иним, жакшылыкка жетеби? Карганда болгон калжеке кадыры барктуу өтөбү? Салт каада маданиятын кыргыздын кыргыз тарбия адабияты сакталган үчүн кыргыздын, эй, калкым, сакталдың асыл мекениң. Эй, бале. Эми көк жалым темиш чеченим, сен көйгөйдүн айтып эченин, да бир ирет кетти далилдеп даанышман акын экенин. Эми жараткан өзү жалгасын, иним, жаныңдын тилейм эсенин. Майданында айтыштын экөөбүз маселе курдук улуттук. Кээ жеринен келишип, кээ жеринен уруштук. Бирок ар качанда кыргызга аруу жолун кыргыздын атпай журтка туюнттук. Мынаң айтышындан өнөрдүн сен ар качан жалындап жашай бергиниң, көзүңдүн өчпөй жалыны көөдөндөн кетпей тунуктук. Мынаң Айкөл Манас урпагы касиетиңди сакта деп, кадыр баркыңды, каада салтыңды баркта деп акындар айткан сунуштук. Анан эң негизгисин айтарым, ой, түнөктө болуп ынтымак, калкым, жүрөктө болуп тынычтык. Багыңа бакыт уялап, эй, калкым, башыңа консун ырыскы. Эй, бале. Улуудан барк кетпесин, муке кичүүдөн нарк кетпесин. Эл журтубуз дайыма мукемдин айткан кептерин муюп угуп эстесин. Анткенин ата энелер буйруса, уулдарын адабиятка сугарса, чын кыздар өсөт буйруса. Башка көзгө чаппастан балаңа бир сөз жаттатсаң, көзгө башка чаппастан күнүгө бир сөз жаттатсаң, кыргыздар өсөт буйруса. Эл журтумаң айтылдың, ой, бүгүн эл Мирбектин уулдары элгең айтты бир нуска. Андыктан агайым бата берсе экен акын ага мой мундуска. Анткени мундус агабыз Дайым жакын чындыкка, мына касиеттүү ой дарагам, кадыр баркка баягам, айланайын дарагам, акыл эси баягам, өркүндөп өсөт Кыргызстан, өзүңдөй болсоң ар адам, аруак муке бар болгон, алкыны бирда барадан, жигит болгон кезиңиз 25ке караган, бүгүн элдердин баарын карачы, өң ак батасын берсин деп, акындар менен айтышып, турган кезиң мелмилдеп, сиздаң эбелек бала кезиңден, элмирден үлгүң алгансың, элим, элим, элим деп, эчен жерге баргансың, кыргыз үчүн ырдаган, кыйла кыйла балбансың, мукемдин да карачы, жүрөгүндөн өзгөчө, кыргыздыгы жандансын, Мундусбектин уккандар, муңданбасын, шаңдансын, анткени ойлоп олтурсам, акындык менен баатырлык, айкалышсаң асылдык, сенде дагы жан муке, ошого бар жакындык, жанатан бери карачы, жакшың ырдап жанаган, өң ырдап турган маалы, акындардын батасын тыңдап турган маалы, Элмирбек устат шакирттин, мундустай болгон агамдын эсен болсун жаны, анткени карап олтурсам, ой, мен сизди катын ал деп ырдабайм, карыныңды сындабайм, негизгиси концерт берип жатасың, калкыңдын алгын батасын, эсен болсоң жанага далай эл көңүлүн ачасың, ой, коркпой туруп дайыма коомду сындап ырдаган, мундуздай көк жалагам жашасын. Арбаңыздар, Айкөл менен Сатабыздын урпактары, улуу кыргыз элим, бул күндө ушул замандын талабына ылайык Айтыш коомдук фонду Элмирбек Иманалиевдин шакирттери Элим ТВ каналы айтыштын жаңы форматында менин жеке онлайн концертимди берип турган учурубуз. Сиздер ошону көрүп, баасыңыздарды айта кетесиздер, жана да ошол айтышта айтыла турган көйгөйлөр, айтылган көйгөйлөр, маселелер жерде калбайт деген ойдомун, элдин көңүлүндө, көкүрөгүндө сакталат деген ойдомун. Улуу кыргыз элим, бар болуңуздар, ишиңиздер ийгиликтүү болсун, изиңиздер сүйгүлүктүү болсун.